Мен көп статистиканы угуп жүрөм чоң аалымдардан, уялбай эле айта берейин да мындай. Ачык. Анан көк бөрүдөн, кудайга шүгүр, көк бөрүдө кызмат кылып атабыз. Көк бөрүдө, аллахыма шүгүр, ал акыркы 7 жылдан бери жаман эмес, шүгүр. Анан динди да ошондой кылыш керекпиз. Келечекте 20-30 жылдан кийин, балким 50 жыл болобу, канча жыл, ошого чогуу аракет кылайлы. Биз сиздерди болуп кызмат кылганга мүмкүнчүлүк жок, сиздер бактылуу адамдарсыздар, сиздерде мүмкүнчүлүк бар, ошону туура колдонуп, туура иштесеңиздер, сонун болот буюрса. Биз өзүбүздүн колдон келишинче капталда карап турбай, колдон келсе, иншалла, биз да аракет кылабыз. Жакшы пландар көп эми, анын баардыгы бирөөсү ашат, бирөө ашпайт экен, бирок келечекте кудай өмүр берсе, жакшы болот болуш керек. Ошо сиздерге ден соолук, кудайым ден соолук берсин. Бул дүйнөдөгү Аллах берген эң чоң эки байлыктын бири ден соолук экен го, ыймандан кийинки.